Кыргызстандын Улуттук илимдер академиясынын окумуштуулары Ак Шыйрак тоо кыркаларынын түндүк батыш тарабындагы мөңгүлөрдү изилдөөгө киришти. Бул изилдөөлөр өлкөбүздүн климаттык өзгөрүүлөрүнө жана жалпы Борбор Азияга байкоо жүргүзүүгө жардамчы болмокчу. Ак Шыйрак Тянь-Шандын алыстагы коруктарынын бири. Окумуштуулар тобу Лысый мөңгүсүнө чыгууга даярданууда. Тиешелүү жерге жетүү да жеңил эмес. Жардамга Кумтөрдүн айлана чөйрөнү коргоо бөлүмүнүн кызматкерлери келишти. 2014-жылдан бери компания өкмөт менен биргеликте ген жерине жакын жердеги мөңгүлөргө мониторинг долбоорун ишке ашырып келишет. Это было одной из рекомендаций, требований. Бул Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2003-2014 жылдары жалдаган Амик компаниясынын жүргүзгөн аудитиндеги сунуштарынын бири болуп саналат. Бирок биз мөңгүлөргө техногендик таасири чындыгында барбы, өзүбүздө текшерип көрүүнү чечтик. Да, одна проба грамм 100. Крупный камни выбрасываем, как балласт. Мөңгү шилендилеринен алынган үлгүлөр анализге жөнөтүлөт. Окумуштууларды чаңдын курамы кызыктырууда. Кээ бир жергиликтүү тоотектерде, баары бир Арал деңизи жайгашкан чөлдөгү чаңдарда кезигет. Бирок чаңдардын көбү глобалдык ысынуудан улам болуп жаткандыгы адистерди тынчсыздандырып келет. Дүйнөдөгү мөңгүлөрдүн ээришинин себеби да ушул болууда. Метеорологиялык узун байкоолордун тилкелери булар Кыргыздын Каракалдогу метеостанциясы. Ал эми бул Кумтөрдөгү Тянь-Шань метеостанциясы болуп саналат. 33 жылдан бери байкоолорду жүргүзүп келет. Бул узун байкоолор температуранын жогорулап бараткандыгын көрсөтүүдө. Акыркы 50 жыл ичинде тоодогу орточо температура 1 даражага жогорулаган. Бирок бул даража Тянь-Шань тоолорунда мөңгүлөрдүн чукул эришине жетиштүү болууда. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын мөңгүлөрү 20% кыскарган. Сокращение ледников и отступление. Мөңгүлөрдүн кыскарышы жана чөгүшү глобалдык болуп, Кыргызстандын баардык аймагында гана эмес, дүйнө жүзүндө болууда. По всему миру. Ал эми бийик тоолуу шартта глобалдык ысынуу биз ойлогондон да тез болоорун адистер эскертишүүдө. Вот это глобальное потепление будет продолжаться минимум 100 лет. Глобалдык ысынуу бери дегенде 100 жылга чейин уланат. Андан кийин глобалдык жылуулуктун токтошу менен өткөл учур башталат. Анда кайрадан сууктор өкүм сүрөт. Бул бурулуш убакыт биздин эсеп боюнча 200-300 жылдан кийин келмекчи. Это переломный момент наступит не ранее, чем, по нашим подсчетам, не ранее, чем через 200-300 лет. 1,5 километра. 1,5 километра по 30 метров 50 проб. Азыр гляциологдор климаттык абалдын өнүгүшүнө түрдүү жоромолдорду эсепке алышууда. Кыргызстанда мөңгүлөрдү активдүү изилдөө жакында кайрадан жанданды. 2013-жылы Орусия жана Кыргызстандын гляциологдору Кумтөр компаниясынын колдоосу менен Ак Шыйрак тоо кыркаларындагы мөңгүлөрдүн каталогун түзүп, муз катмары эрип бараткан аянттардагы өзгөрүүлөргө баа беришкен. Экспедицияны жабдуудан тышкары компания жыл сайын мөңгүлөрдү кымбат баалуу спутниктен тарттырып турат.